Жалал Абад шаарыбыздагы ачылган жаңы муниципалдык базарыбызга, бул жерге Жалал Абад шаарынын мэриясынын бюджетинен оңдоп түзөө иштерине гана акчалар бөлүнгөн. Бул үстүңкү жабдыктарынын жабуу иштерине, капиталдык ремонтторуну, эшиктин астындагы стяжкаларды куруу, стоянкаларды курууга гана биздин жергиликтүү бюджетибизден акча бөлүнгөн. Ал эми азыркы өзүңүздөргө белгилүү болгондой, ар бир жараныбыз алган местолорду алар өздөрү өздөрүнүн каражатынын эсебинен курушту. Жалал Абад шаарыбыздын тургундарына, район, областтардан келген ушул Кыргызстаныбыздын жарандарыбызга кайрылып кетет элем. Бул муниципалдык базар, бул бир жылдык келишим менен гана биз келишим түзүп беребиз, келишимдин негизинде гана иштейбиз. Азыркы учурда ушул жерде ушундай сөздөр болуп атат: бул базарда кээ бирки биз берген местолорду өздөрү оңдоп куруп алышып, анан биз местону сатабыз дегендер чыгып атыптыр. Ошол азыркы ошол жарандарыбызга айтып кетет элем мындай: бул муниципалдык базарда сатылып алсаңыздар, бекер эле күйүп каласыздар, себеби бул мамлекеттин жери. Анан эч кандай колуңуздарда документ жок эле бирөөлөргө местону сатканга акыңыздар дагы жок, и алган адамдар өзүңүздөр күйүп каласыздар. Бул жер 4 ай бекер болот, квадрат метрине күнүнө 15 сомдон төлөнөт.